көргөн сөздөр жашоо турмушта, маданият менен илимде, техника, саясат менен идеологияда, адамдардын жашоого болгон көз карашында дайыма кыймыл болуп турары белгилүү. Мына ушундай өнүгүү өзгөрүү учурунда кайсы бир реалдуу заттар анын айрым бир варианттары колдонуудан чыгып, же өркүндөтүлүүгө дуушар болот. Бул тилге да өз таасирин тийгизет. Сөздөрдүн колдонуудан чыгып калышына же тескерисинче жаңы сөздөрдүн жаңы маанилердин пайда болушуна алып келет. Колдонуудан чыгып калган сөздөр жалпы жонунан көнүргөн сөздөр экенин барыбыз билебиз. Алардын айрымдарына атайын адис менен биргеликте токтолуп өтөлү. Экранда көрүнүп турган бул жасалга орусча айтканда брелок Манас эпосунда да кезигет. Болгону азыркыдай үйдүн ачкычына, унаанын ачкычына, ар кандай нерсенин айталы жер шарынын, жаныбарлардын же кайсы бир көрүнүштүн түспөлүн чагылдырып жасалган эмес. Эпосто ошол согуш мезгилинин керектөөсүнө жараша пайдаланылган. Дал ушул төл сөзүбүзгө өтүп, күнүмдүк турмушта эркин эле пайдаланылып калган брелок сөзү эпосто бүлдүргө аталышына келет. Бүлдүргө бул саптуу буюмдардын кулагына тагылуучу, колго илип ала турган нерсе. Буну атайын колдон түшүп кетпеш үчүн камчынын же болбосо жанагы жоого аттанганда кылычтын, найзанын саптарына байлап койчу атайын буюм. Буну көбүнчөсү Семете эпосунда мисалы үчүн мынтип айткан жери бар: колдон тайып кетет деп кош бүлдүргө тактырган деген саптар кездешет да. Ал эми бүгүнкү күндө ошол бүлдүргө деген сөздүн мааниси биз күнүмдүк жашоодо дайыма эле үйдүн ачкычына же болбосо машинанын ачкычына тагып алчу брелок катары колдонуп жүрөбүз. Кыргызча бүлдүргө түрүндө айтылган сөз кээ бир түрк тилдеринде төмөндөгүгө жакын формада айтылат. Мисалы, казакча бүлдирге, каракалпакча бүлдирге, башкырча бөлдүргө, ногойчо бөлдерге. Монгол тилинде бул сөз бөгөлдүргө түрүндө айтылат да, анда сөз бир муунга узун болот. Монголчосу сөздүн алгачкы калыбына жакыны деп эсептелген менен түркчө дырык мүчөсүнүн монголчо вариантын дырга же дүргө оңой ажыратылгандан кийин калган бөгөл оңгосунун монгол тилиндеги белгилүү бир сөз менен байланышы табылбайт. Түрк тилдериндеги бул бөл оңгосунун маанисин аныктоо да кыйын. Изилдөөчүлөрдүн оюнча монголчо бөгөлдөргө сөзүнүн оңгусу болгон бөгөл сөзү түркчө билек деген сөздүн бигел, бөгөл, бөгөл болуп метатезаланып өзгөрүп кеткен варианты. Байыркы түркчө билектирик түрүндө айтылган сөздү монголдор бөгөлдөргө түрүндө кабыл алган. Оңгусундагы г тыбышын түшүрүп бүлдүргө түрүнө келген. Натыйжада камчынын чокмордун колдон чыгып кетпеш үчүн билекке илинип жүрчү боосу билекке туура келгендиги үчүн аталгандыгын аныктоо мүмкүн болбой калган. Ага түрк тилдеринин өзүндө байыркы билектирик түрүнүн сакталбай калышы да өбөлгө болгон. Мынакей достор, бүлдүргө сөзүнүн этимологиясына да токтолуп өттүк. Эми ушул бүлдүргө сөзүн тилибизге неологизм катары кабыл алсак кандай болот? Манас эпосунда керектөөгө жараша камчынын чокмордун башына тагылган болсо, учурда заманга жараша ачкычтарга тагуудабыз. Экөөнүн тең колдонулуу максаты кармап жүрүүгө ыңгайлуулукту жаратуу болуп эсептелет. Мына ушундай сонун жасалгаларды брелок деп орусча атабастан бүлдүргө деп колдонууга кандай карайсыз? Манас эпосунда жана Семете эпосунда төмөндөгүдөй саптар бар. Бөлөктөн барса ал жерге баканоз чыгып ичинен түбүнө чогу жетет деп. Бул Манас эпосунан. Ал эми Семете эпосунда баканоз болуп ишме деген сап кезигет. Баканоз деген сөздү айрымдар түзмө-түз маанисинде кабыл алып, оозу баканга окшош болсо керек деп кабылдашы мүмкүн. Чынында бул сөз эпосто кыйыр түрүндө берилип, тыңчы, шпион жана сөз ташыган ушакчы деген эки мааниде колдонулат. Манаста душмандын сырын тартып, ал тууралуу маалыматты билүү үчүн баканоздорду колдонгон учурлар абдан көп кездешет. Учурда дагы бир сөзгө экини кошуп, көбүртүп жабыртып сөз ташыгандар жок эмес. Баканоз деген сөз бул баягы жашы жете элек өспүрүм балдардагы пайда болгон, өспүрүм балдарда пайда болгон бир терс мааниде колдонулган
кыял жорук деп дагы түшүндүрсө болот. Мындайча айтканда, сөз ташыган бир адамдан экинчи адамга сөз жеткирген, баягы жаман максатта сөз жеткирген адамдарды, балдар баладагы өнөкөт болуп келеткан ушундай кыял жоруктарды баканоз деп айтып коюшат. Эжекебиз түшүндүргөндөй, сөз ташыгыч деген сөздүн синоними катары баканоз деген сөздү алсак болот. Эми байкай турган болсок, эпосто душмандын тарабынан экинчи тараптын алабалын, согуштук аракеттерин жана башка жагдайларды билип келүү үчүн атайын жиберилген тынчы адамды баканоз деп аташкан. Ал эми азыркы мезгилдин баканоздору бир адамдан экинчи адамга сөз ташыгандар болуп эсептелет. Ошондуктан тарбия берүү максатында пайдаланып, аны менен катар сөз коруубузду байытып, баканоз деген сөздү өз кебибизде колдонууну сунуштайм. Манас эпосундагы көнө сөздөрдүн катарын толуктаган дагы бир сөз бул жез канат. Анын маанисине токтолобуз. Жез канат деген сөздү көбүнчөсү дайым эле баягы эпостарда, көбүнчө ошол Манас эпосунда мисалы үчүн чыгаан күлүк атты жез канат деп айтылат. Мисалы Манас эпосунда кара байыр казанат, калбыр өпө жез канат деп айтылат. Бул жерде ошол тулпардын дагы, күлүктүн дагы бир чанда кездешчү бир ошо сорту деп айтсак болот. Жез канат сөзү эпосто күлүктөрдү сүрөттөгөндө кеңири колдонулат. Бизге белгилүү болгондой, кырк чоронун өздөрүнүн баатырдыгына жарашкан мыкты күлүк аттары бар. Ошондой эле мифтикалык өзгөчө касиетке ээ күлүктөр да бар. Алардын түспөлүн чагылдырып, ыр саптары менен куюлуштура сүрөттөп бергенде, мына ушул жез канат көнө сөзү кенен колдонулат. Азыркы учурда да айрым жазуучулар, акындар өз чыгармаларында текстти көркөмдүү, боектуу көрсөтүү үчүн колдонушат. Анан калса, оз эки кепте да пайдалангандар жок эмес. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сөз таануу көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында бир канча Манас эпосунда кезиккен көнүргөн сөздөрдүн маанилерин чечмеледик. Мындан сырткары дагы көптөгөн фразеологизм сөздөрдүн, көнүргөн сөздөрдүн, этнографиялык сөздөрдүн маанилерин биздин ЛТР Билим Илим каналынын социалдык тармактарынан дагы көрө аласыздар. Бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.